Келдик, Чүкө оюнуна келип жеттим. Азыр биз байкелер менен айланма чыгарган оюнду ойнойбуз. Байкелер, келиңиздер, анда сакаларыбызды берели. Ошол ким кимдики таа турса, кимдики айгыр турса, ошолор биринчи баштайт. Жок, мындай оюндарды ойноп жүргөнсүздөр да, байкелер. Биз бала кезде ушул оюндар менен чоңойбодук. Сиздики, сиз биринчи баштайсыз. Бир экен, кеттик. Эгер бузуп алсаңыздар, бул жактан баштап оюн. Кана. Мастер класс. Эми ошол жактан атасыз. Ошол жактан. Сакан коюп койгула, сакан. Жок, бул жака линияга чейин келсе болот, э? Ошондой. Жок. Чүкө кеткен жакта чап. Кайрат мырза катуу ойночу окшойсуз. Ай, бала. Бир чүкө чыкты. Келейин, э? Чекмей барбы? Жок, чекмей жок. Жетпей жок мындайда. Мырза чүкө териң. Төрт чүкө, жалпы төрт чүкө бизде. Ооба, канча чүкө тизилди эле бул жака? Беш, бештен. Чыгарыш керек, кругтан чыгарыш керек. Өзүңө ылайыктуу да, жок. Тийбей калбадыңбы? Ойногонуңуз калп окшойт. Монограмма экен. Баштадым эле. Көптөн бери ойной элек болчумун, азыр эстеп алып, өзгөчө бир ностальгия болсо башка. Көчөнүн чемпиону болчумун. Анан азыр бирок мурдагыдай ойной албай калыптырмын, чынын айтсам. Колдор кетип калыптыр, кыйшайтчы. Бир кездерде мындай чүкөлөрдү. Чын айтсам, бир алты, акыркы жолу бир жетинчи, сегизинчи классымда ойнодум окшойт. Анткени ошол жети, сегизинчи класстан баштап мен ырдай баштадым. А бирок ага чейин катуу ойночумун. Кошуналардын баарын чүкөлөрдүн утуп алып, аларга сатып, кайрадан үчөөнүн 1 сомдон сатып, кайрадан утуп алып азыр эми ошол күндөрдү эстеп атабыз. Нурүзү, сиз сумкаңызга чүкө салып алыпсыз да? Билип салып алдыңызбы атайын Жок, эле мен же? Чүкө негизи мындай бир жерден утканда же болбосо бирөөнүн чүкөсүн көрүп калсам, алып алам да уткандан. Анан сумкама салып коем, чогултуп чогултуп айылга барып берем. Бизде бешөө болду. Сиздерде төрт, беш бештенби, төрт төрттөн беле? Тең тең. Тең болуп Тең тең болуп калыптырбыз. Бул жактан достук жеңди. Эң башкысы, баягы бала кезде эстеп алдык десек болот, э. Анан бул жакта жакшы ойногондор бар экен. Мисалы, сиз жакшы ойнойт экенсиз, байкем болсо чыр экен. Ырдаган ыр экен. Кайрат байке болсо дагы Катуу ойнойт экен. Ойноп жүрүптүр. Баягы чүкө ойноп жүргөн байкелер экенин, балдар экенин, жигиттер экенин көрдүк десек болот, э. Эми башка оюнга өтөрөлү.